Барс каймана ат. Мына кетип анда портерди кыймылдата коюп атат. Ушундай темп менен улакка кирген болсо, туугандар, өтө күчтүү ат экен деп койсок болот. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн сиздерге биз Өзгөндүн Шералы айылынан өтө бир күчтүү жылкыны тартып көргөзүп берүү үчүн келип отурабыз, туугандар. Улак десе улакка, торпок улакка жарай турган, теке улакка, кыскасы, улакты тыта турган ушул атты тарталы, көргөзөлү. Өзүңүздөр баа берип, эгерде ким ушундай күчтүү жылкы алам дегендер болсо, алдыдагы номерлерге чаласыздар. Азыр биз бул аттын өнөрүн көрөлү, кандай жүгүрөт экен. Мынакей, караңыздар. Аттын жүгүрүшү, аттын ордунан токтошу, оозунун жумшактыгы өтө жакшы экен. Торпок ашканда ушундай бир жүгүрүп берсе, жакшы жакшы жыйындарда жарап берсе, күчтүү ат болгондой. Мынакей, караңыздар, повороттору, кыскасы, өзүнүн жашы азыр 2 аса экен. Тиши дагы каршырдын ичиндей болуп сайыптыр. Азыр бул аттын көкүрөктөрүн, буттарын, бутунун тазалыгы дагы өтө аябай таза экен. Жана келип көрүп, тазалыгына баа бергенмин дагы. Мынакей, караңыздар, көкүрөктөрү, кыскасы, улактын аттарын азыр карап жүргөндөр аябай көп. Мынакей, туугандар, боюнун бийиктигин айтып өтөйүн. Бийиктиги дагы өтө бийик жылкы экен бул жылкы. 1,72, 1,73 сантиметр свободно мындай чыгат экен. Азыр бул атты дальнийге, алыстыкка дагы бир жүгүртүп көрөлү. Өзүңүздөр баа бериңиздер бул атка. Аттын баасын дагы айтабыз азыр. Мынакей, туугандар, ат тапкылдап, өтө жүгүрүшү дагы жакшы экен, өзүңүздөр байкап тургандай. Бул ат кимге жакты, кимге жакпады, туугандар, комментарийге жазып өтсөңүздөр болот. Шамалдай, куюндай жүгүрөт экен бул ат дагы. Күрөң түстөгү, кашкасы дагы пешенесинин так ортосунда жайгашкан. Бул аттын баасы, туугандар, 300 000 сом деп коюлуптур. 300 000 сом, доллар менен эсептегенде 4500 долларга кичине жетпей калат, 4400 доллар болуп калат экен, туугандар. Андыктан кимге ушундай күчтүү ат, улактын аты, үйүргө коюлган ат караштырып жүргөндөр болсо, чалыңыздар. Мынакей. Бул аттын такага турушу дагы ээсинин айтуусуна караганда өтө жоош экен, жоош ат. Адамга дагы жакындыгы аябай жакын. Андыктан, туугандар, ушундай күчтүү атты карап жүргөндөр чалыңыздар. Жашы 2 асый, 5 жаш. Боюнун бийиктиги 72, 73 сантиметр бийиктиги бою бар. Улактын, үйүрдүн жылкысы. Андыктан чалыңыздар, кайрылыңыздар. Бул аттын кичине өнөрүн сиздерге көргөзөйүн, кандай поворотторун, жүгүрүшүн дагы бир сыйра байкап, баа бериңиздер өзүңүздөр дагы. Басышында, мисалы үчүн, карап көрсөң, айып жок экен. Ордунда мындай ойноктоп жүргөнүнө дагы сөз жок. Өзү дагы мындай учкаяк жылкы экен. Кең соорусу дагы мындай кенен. Кыскасы, атка, ат адамга мындай жагымдуу жылкы экен. Мынакей, туугандар, кимге бул ат жаккан болсо, класс басып, бул жылкынын видеосу менен бөлүшүңүздөр. Бүгүнкү көргөзүүнү, 300 000 сомдук атты биз тартып көргөздүк. Андыктан, туугандар, саламатта калыңыздар. Келерки. Көргөзүүгө чейин көрүшкөнчө, аманчылыкта, тынччылыкта жолугушалы. Ушундай жылкылар болсо, биздин каналга кайрылыңыздар, жарнама болсо, туугандар. Андыктан саламатта калыңыздар. Биздин номер 0550 91 31 30. Жүгүрүшүнө айып жок экен, туугандар.